Президент Садыр Жапаров бүгүн иш сапары менен Бириккен Араб Эмираттарына жөнөп кетти. Сапардын алкагында өлкө башы Дубай шаарында өтө турган Бириккен Улуттар уюмунун климаттын өзгөрүшү жөнүндө алкактык конвенциянын тарапташтарынын 28 конференциясынын жогорку деңгээлдеги сегментине катышат. Кыргызстандын 1-айымы Айгүл Жапарова Париж шаарында ЮНЕСКОнун колдоосу астында өтүп жаткан 1-эл аралык кино фестивалынын ачылыш аземине катышты. 28 ноябрда ЮНЕСКонун штаб-квартирасында өткөн иш-чарага ЮНЕСКонун башка директорунун Африка жана тышкы байланыштар боюнча орун басары, дүйнөлүк кино режиссерлор, анын ичинде кытайлык легендарлуу режиссер Джан Имоу, түрк кино режиссеру, Берлин кино фестивалынын жогорку сыйлыгы Алтын аюунун ээси Семих Каплан-оглу жана башкалар да катышты. Аталган кино фестивалдын финалына кыргызстандык режиссер Актан Арымкуловдун эсимде тасмасы өткөнү белгиленет. Кыргызстанда соода менен алектенгендердин мамлекетке салык төлөөсү боюнча киргизилип жаткан жаңы эрежелер тууралуу маалымат берилди. Бул маселе бүгүн жогорку кеңештин жалпы жыйынында көтөрүлүп, салык кызматынын төрагасынын орун басары Исламбек Кыдыргычев Дордой жана Кара Суу базарлары жаңы өзгөчө режимге өткөрүлүп жатканын, анын ичинен бири-бирине сатса ККМ эсеп факторлору колдонулбай турганын, ал эми мисалы Дордойдон сатып алып Бишкектеги соода борборлорунан сата турган болсо, ал өзгөчө режимден тышкары деп эсептелерин жана эсеп фактураны жаздыртып кетиши керек болорун айтты. Ал эми эгер товар Кыргызстандан тышкары экспортко кетсе, бул документтерди колдонуу талап кылынбайт. Бишкектин Анкара көчөсүндө жол кырсыгы катталып, Honda Odyssey унаасынын айдоочусу бакты сүзүп алган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Кырсык 30 ноябрда болжол менен таңкы саат 4:30 катталган. Жерине барган өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары унаанын ичинен 1996 туулган 2 жаранды алып чыгышкан. Жабыркаган жарандар тез жардам кызматкерлерине өткөрүлүп берилген. Бишкек шаарына автобустарды сатып алууга мамлекеттик бюджеттен 8,8 миллиард сом бөлүнгөн. Бул тууралуу Финансы министрлигинен билдирди. Маалыматка ылайык, министрлер кабинети тарабынан 2023 жылга Бишкек шаарынын мэриясына автобустарды сатып алууга 3 миллиард 806 миллион сом өлчөмүндө каражат каралган. Ошол эле учурда 2023 жылдын 15 мартындагы түзүлгөн келишимге ылайык, Кытай тарап Кыргыз Республикасына 86,5 миллион АКШ долларына 1000 даана автобустарды камсыздап берет. Анын ичинен 500 2023 жылы, калган 500 автобусу 2024 жылы алып келүүсү күтүлүүдө. Бишкекте 1 жылдан ашык убакыттан бери катуу тиричилик таштандылары үчүн карызын төлөбөгөн жарандарга рейд жүрдү. Муниципалитеттен билдиришкендей, тазалык ишканасынын кызматкерлери карызы бар жарандардын дарбазаларына жана тосмолоруна тазалык сенден башталат деген жазуу чапташты. Натыйжада 120 абоненттен 181 153 сом чогултулган. Мындай рейдтер жума сайын өткөрүлүп турат. Белгилей кетсек, Бишкек шаарында шаар тургундарынын жана ишкердик субъекттеринин тазалык муниципалдык ишканасына болгон карызы 185 миллион сомдон ашат.